Кырылган көңүл, арылбаган армандар, тарткан азап, түгөнбөгөн жалгандар. Жашоо деги кандай нукта баратат? Эмне мынча өзгөрүлдүк, адамдар? Өчкөн ындын, чөккөн жалаң маанайлар, кеткен оомат, бизден качкан таалайлар, каткан шорлор, көргөн азап көбөйүп, маң болгон баш, жылыбаган маңдайлар, жабылган жол, ачылбаган бешене. Неге мындай өзгөрүлдүк тез эле? Кашайган көз, сая кеткен өмүрлөр, окшобойлу бошоп калган кесеге. Эл болдукпу как озоктон жаралуу? Көп көрдүкпү сабап, уруп баланы? Туура жолдун учу кайда көрүнбөйт? Талкаланган тагдыр турат аялуу. Жай олтурсак өткөндөрдү барактап, ушул күндө кайдан, кантип таң атмак? Эй, кыргызым, оңололу, уктабай. Өзгө жандар кетип жатат карактап. Токто, мезгил, токтой турчу шаштырбай. Тилегим мол, оорундатсын бир Кудай. Тобокелге салып, мени шаштырып, текеберлик кылбагын сен көзүмдай. Турмуш жолум али менин бүтө элек, эне сүтүм дали оозумдан кете элек. Энекемдин мага берген ак сүтүн актасам деп мен ошону тезирээк. Кыялданып балбан кезде кубанып, оюм бүтпөйт эмнегедир чубалып. Аткарылсын ушул учур тилегим. Токто, мезгил, токтой турчу, убакыт. Аткарылсын ушул учур тилегим. Токто, мезгил, токтой турчу. Изгойлор бүгүнкү кенч белек. Изденүүгө, эмгекке даңк деш керек. Илими зор адам үчүн жазылган. Илим тоздор, эң кыйын тез керек. Томсортушат, эх, жакшылар сагынтат. Тунук аруу сезимдерди багынтат. Талаа түзгө ааламда үнүн жаңырткан. Тоолор бүгүн чың атын жаңыртат. Адам уулу адам болот канткенде? Аалам сыйбас, сыяр өзү көрпенде. Акын болсоң, алтын болуп ыргалып, адатынча урууга көлжек кел. Аял заты назик жансың өзгөчө. О, аял зат, назик жансың өзгөчө. Сенсиз жашоо мүмкүн эмес өзгөгө. Сөзүң менен, жүзүң менен наздана көрк бересиң табигатка бөтөнчө. 18де жаңы ачылган гүлдөйсүң, жакшы жаман айырмасын билбейсиң. Мөлтүрөгөн жаштык кезиң бат эле өткүн болуп өтөөрүн, эх, сезбейсиң. 25 бүчүр алган бутаксың, жаш келинсиң, бир үйгө шамчыраксың. Ишке тойбой, барды жокту ылгаган таза, тунук, бөс көрбөгөн булаксың. 35те мөмөлөгөн дараксың, тоодон аккан ташкындаган дайрасың. Көргөн жандын кызыгуусун арттырган кудум эле бышып турган алмасың. 45иңде чалкып жаткан көлдөйсүң, токтоо болуп оңду солду түздөйсүң. Апа деген статустан акырын тайэне же чоң энеге жөнөйсүң.